Жогорку кеңештин депутаты Шайырбек Таршиев Жалал-Абад облустук казиятына кызматтык унаа тапшырды. Казияттан билдиришкендей, облус аймагында иш алып баруу үчүн алыскы райондор менен иштешүүдө кызматтык унаага муктаждык жаралган. Бир нече жума мурун эл өкүлү Шайырбек Таршиев бул маселеден кабардар болгон. Казынын айтымында бул белек чоң колдоо болуп кубаныч тартуулаган. Өзүңүздөргө маалым болгондой, бул Жалал-Абад облусу өтө жери боюнча чоң, аянт тейлеген облустардын бири. Мисалы үчүн мына Чаткалга чейин бара турган болсоңуз 350 километрден ашык жол жүрүшкө туура келет. Тогуз-Торого барайын десеңиз 250 километрдин тегерегинде жол жүрүшкө туура келет. Ошондуктан биз казият автоунаасына өтө муктаж болгонбуз. Мен ушул жалпы мол мусулмандарыбызга кызмат кылуудагы ушул жетишпегендик боюнча эл өкүлү Шайырбек Кыдыршаевичке кайрылгам. Биздин кайрылуубузду жерге таштабастан мына кыска мөөнөттүн ичинде иш жүзүнө ашырып бергенине бүгүн биз жалпы Жалал-Абад шаарынын имамдары чогулуп бул белекти кабыл алдык. Өткөндө бир жакшы маселе көтөрүлүп, ушул биздин Жалал-Абад областынын территориясы өтө чоң. Анан кийин казиятыбызды дагы ушу жанагы алыскы жолдорго чыгып калат экенбиз. Ошого бир машина маселесин бир карап бербейсизби, транспорт маселесин дегенден биз ошону ойлонуштуруп, анан кийин ушунга чечимге келдик. Ушу биз дагы соопчулук үчүн ушу Алланын үйүнө, ушу Алланын жолунда жүрөсүздөр, көптөгөн соопчулук иштерди кылып жүрөсүздөр. Ошого биз дагы салымыбыз кошулуп калайлы деген ниетте ушул ишке барып атабыз.